Саламатсыңарбы, урматтуу студенттер. Бекмамбат Осмонов атындагы Жалал Абад мамлекеттик университетинин Жалал Абад коллежинин педагогика жана социалдык иштер бөлүмүнүн окутуучусу Орунбаев Кеңешбек Капарович. Баштагыч класстарга билим берүүдөгү кесиптик ишмердүүлүктүн укуктук жактан камсыздоо предмети боюнча лексиялык сабагыбызды баштайбыз. Лексиялык сабак теması üyübülü hukukları cana anın pedagogikalık sistematağı ordu. Savaqtı maksatı üyübülü tüşünün bilesiner, üyübülü mizamlarındağı hukukları da anıq dayalasınar, Atene'nin baldardın mektep binen bolğun karım katnaşı boyunca klaster tüz alasınar. Kütülücü natijalar, qoğumduk turmuşta cana sosialdık çörüdü üyübülünün ordun bilse. Үйбүлөдөгү ата-эне жана бала асырап алуучулардын укуктары боюнча кластер түз алса. Үйбүлө укуктарында каралган милдеттерди аныктап, тестте иштей алса. Кыргыз Республикасынын Үйбүлө кодекси 2003 жылдын 30 августунда номер 201. Ушул кодекс Кыргыз Республикасынын конституциясына ылайык никеге туруунун никени токтотуунун жана анын жараксыз деп табуунун шарттары менен тартибин белгилейт. Үйбүлө мүчөлөрүнүн, жубайлардын, ата-энелер менен балдардын, асырап алуучулардын жана асырап алынгандардын ортосундагы ал эми үйбүлө мыйзамдарында кандай учурларда болбосун, кандай учурларда жана чектерине башка туугандар менен бөлөк адамдардын ортосундагы жеке мүлктү бөлүштүрүү жана аларды тескөөчү мамилелерди жөнгө салат. Бул Кыргыз Республикасынын Үйбүлө кодексин бардыгыңызга толук таанышып окуп чыгууга окуп чыгууну сунуштайм. Үйбүлө коомдун негизи. Үйбүлө никеден, туугандыктан, бала асырап алуу же балдарды тарбияга алуунун дагы башка түрлөрүнөн улам келип чыгуучу үйбүлөлүк мамилелердин чыңдалышына жана өнүгүшүнө көмөк көрсөтүүгө кызмат кылуучу мүлктүк жана мүлктүк эмес жеке укуктар жана милдеттер менен байланышкан адамдардын чөйрөсү. Үйбүлө аталык, энелик, балалык бүткүл коомдун камкордугун жана айрыкча мыйзамдык коргоонун жүйөсү болуп саналат. Мамлекет жарандарды үйбүлөлүк турмушка, жубайлыкка, аталыкка жана энеликке даярдоону камсыз кылат. Мамлекет жетим балдарды жана ата-энесинин камкордугунан ажыраган балдарды багууну, тарбиялоону, окутууну камсыз кылат. Үйбүлө мыйзамдары деген эмне? Үйбүлөнү чыңдоо, үйбүлө мамилелеринде өз ара сыйлашуу, өз ара жардамдашуу сезимдеринде куруу жана үйбүлөнүн алдындагы анын бардык мүчөлөрүнүн жооптулугунун кимдир бирөөнүн үйбүлөнүн ишине оюна келгенде кийлигишүүсүнө жол бербөөнүн үйбүлө мүчөлөрүнүн өз укуктарын тоскоолуксуз жүзөгө ашыруусун камсыз кылуунун бул укуктарда сот аркылуу коргоо мүмкүнчүлүгүнүн үйбүлө мамилелериндеги гендердик теңдиктин зарылдыгынан улам келип чыгат. Жарандык абалдын актылары мамлекеттик каттоого ыйгарым укук берилген мамлекеттик органдарда жана жергиликтүү өз алдынча башкаруу органдарында катталган нике таанылат. Нике бул нике жана үйбүлө маселелерине тиешелүү диний ырымдар укуктук мааниге ээ эмес. Үйбүлө мамилелерин жөнгө салуу ыктыярдуу негизде жана никелешкен адамдардын өз ара макулдугунун жубайлардын үйбүлөдөгү укуктарынын теңдигине үйбүлөнүн ички маселелерин өз ара макулдашып чечишине баланын эң жакшы кызыкчылыктарын камсыз кылууга милдеттүү. Балдарды үйбүлөдө тарбиялоого артыкчылык берүүгө алардын бейпилдигине жана өсүп жетилишине камкордук кылууга үйбүлөнүн жашы жетпеген жана эмгекке жарамсыз мүчөлөрүнүн укуктарына жана кызыкчылыктарын камсыз кылуу принциптерине ылайык жүзөгө ашырылат. Никеге турганда
Cana üyü bülüğüm nike getirganda cana üyü bülüğüm amelelerinde sosyallık, rassalık, etnosluk, tildik belgelerice din tutusu çektil beyin. Den soğuluğun çektiğileri boyunca yarandarın hukukların çektiğinin kanday gana türüne olmasın tıyı salat. Kırgız Respublikası'nın konstitusiyasında bekemdelgen Kırgız Respublikası'nda ayaldardın cana erkeklerin hukuklarının tengdigine alardı işke aşırı üçün birde mümkünçlüktörgü ılayıp ayaldar cana erkekler üybülü mamlelerinde yeke cana birde mülklük hukuklarga cana milletlerge iyi buluşa. Üybülü mamlelerindeki genderdik tençilik koğum cana mamleket tarafından korku alınadı. Üybülü mücülleri жана алар менен бирге жашап жаткан адамдардын ортосундагы мамилелер гендердик теңчилдикке ошондой эле инсандын ар-намысы менен аброюн сыйлоо принциптерине негизделет. Үй бүлө мамилелеринде гендердик укукту кемсинтүүгө тыюу салынат. Ата-энелердин укуктары менен милдеттеринин теңдиги эмнеде кандай болуп көрүнөт? Биринчи, özlerinin baldarına karata ataneler birdey hukuka iyi cana birdey milletti arkadaşa. İkinci, atanelerin hukukları baldar 18 yaşka tolgondo boy jetkende. Oşonda ile yaşı jetpegen baldar nikege turganda cana mizamda belgilengen dağı başka uçurularda boygo jetkenge çeyin bala toluk hareketke yönlendü bolgondo toktotular. Жашы жетпеген ата-энелердин укуктары алар кандай? Жашы жетпеген ата-эне баласы менен чогуу жашоого жана аны тарбиялоого катышууга укуктуу. Кантип деген сөз туулат. Эгер экинчи никеде турбаган жашы жетпеген ата-эненин ортосунда бала төрөлгөн учурда алардын энелиги же аталыгы аныкталганда 16'a tolgondo atenelik hukukların öz altınca cüzeye aşırığa hukuktu. Yaşı yetpegen atene 16'a tolgondo çeyin balaga kamkorçu dayındasa bulut. Kamkorçu degen emne al yaşı yetpegen üybülönün balasın koşu bağış uçu adam bol esettiler. Al anı yaşı yetpegen üybülö ateneminen birge tarbiyoluğunu cüzeye aşırat. Жашы жетпеген ата-эне менен баланын камкорчусунун ортосундагы пикир келишпөөчүлүктөр балдарды коргоо боюнча айрым укуктук мамлекеттик органдын аймактык бөлүмдөр тарабынан органдын же ошол аймактык бөлүмдөр тарабынан ал проблемалар чечилет. Жашы жетпеген ата-эне өздөрүнүн аталыгын жана энелигин жалпы негиздерде тааныганга жана талашканга укугу бар. Ошондой эле алар 16 жашка чыкканда өз балдарына карата аталыгын аныктоону сот тартибинде же энелигин аныктоону сот тартибинде талап кылууга укуктуу. Ата-энелик укуктарды жүзөгө ашыруу кандай жолдо болот? Кандай мыйзамда болот? Биринчи, ата-энелик укуктарды жүзөгө ашырылышы балдардын кызыкчылыктарына карама-каршы келбеш керек. Балдардын кызыкчылыктарын камсыз кылуу ата-эненин камкордугунун негизги жүйөсү болууга тийиш. Ата-эне укуктарын жүзөгө ашырганда ата-эне балдарынын тулку боюна жана психикалык жагынан дени сак, иманы жетилишине залал келтирүүгө укугу жок. Балдарга тарбия берүүдө кайдыгерлик, зөөкүрдүк, уройлук, адамдык аброюн кемсинтүү, мазактоо же балдарды эзүү усулу болбоого тийиш. Балдардын укуктары менен кызыкчылыктарына залал келтирип, ата-энелик укуктарын жүзөгө ашырган ата-эне мыйзамда белгиленген тартипте жоопкерчиликке тартылат. Ата-энеси эки башка турган учурда балдардын жашай турган жери ата-энелердин макулдашуусу менен белгиленет. Макулдашуу жок болгон учурда ата-энелердин ортосундагы талаш тартыш
балдардын кызыкчылыгын көздөө жана балдардын ой пикирин эсепке алуу менен сот аркылуу чечилет. Мында сот баланын ата-энесин, эркек менен кыз бир туугандарынын ар биринин жакындыгы, баланын жашын, ата-энесинин имандуулук, дагы башка жекече сапаттарын, ата-эненин ар бири менен баланын ортосундагы башынан келаткан мамилелерди, баланы тарбиялап өстүрүү шарттарын түзүү мүмкүнчүлүгүн эске алат. 3. Ата-эненин укуктары жана мектеп менен болгон мамиле. Демек, биз жогоруда сөз кылган үй-бүлөдөгү укуктарды атанын жана эненин жана баланын укуктарын толук түшүнгөндөн кийин биз ата-энелер укуктары мектеп жана коомдук турмуш менен тыгыз байланышта болгонун эстен чыгарбообуз зарыл. Ата-энелерди жана коомчулукту окуучулардын окуу көндүмдөрүн өркүндөтүүгө тартуу бул окутуу процессин балдардын өнүгүүсүн колдоо жана жакшыртуу үстүндө ата-энелердин коомчулуктун жана мектептердин бирге иш алып баруусу болуп саналат. Окуучулардын билим алуусу жана өнүгүүсү үчүн мектептердин ата-энелердин жана коомчулуктун башка өкүлдөрүнүн тыгыз кызматташуусу милдеттүү түрдө болуш керек. Баланын алгачкы билим алуу жана социалдык чөйрөсү болгон үй-бүлөнүн маанисин эске алуу менен мектептер үй-бүлөлөр жана коомчулук менен мамиле түзүп, үзгүлтүксүз эки тараптуу баарлашууга шарт түзүүлөрү зарыл. Үй-бүлө бул мамлекет. Үй-бүлөнүн укуктук жактан камсыздалышы баланын толук кандуу тарбияланышына жана татыктуу билимге ээ болушуна негиз болуп берет. Балдар толук кандуу тарбия алып, толук кандуу үй-бүлөдө дени сак жана акыл парасаты бардыгы өнүгүп, бардык социалдык жактан үй-бүлөлүк камкордукка алынгандан кийин ал окуу процессин өтө жакшы өздөштүрүүгө жетишет. Ал окутуунун натыйжасында мыкты академиялык көрсөткүчтөргө жетишет. Сабактарга үзгүлтүксүз катышууга аракеттенет, үй тапшырмаларды ар дайым жана сапаттуу аткарат. Мектепке болгон оң көз карашы бекемделет. Өз мүмкүнчүлүктөрүнө ишеними дайыма жогорулайт. Тырышчаак болот жана мектепке дайыма барууга шыктанат. Ал эми ата-энелер мындай учурда эмне болот? Ата-энелер өз балдарын алардын социалдык, эмоционалдык жана интеллектуалдык муктаждыктарын жакшыраак түшүнүшөт. Аларды канааттандыруу үчүн болгон мүмкүнчүлүктөрдүн ийгиликтүү колдоно алышат. Эгер баланын укуктарын билим алуудагы жана ата-эненин ортосундагы баланын өзүнүн жеке укуктарын билүү менен балдарына өзүнүн ой пикирлерин жана муктаждыктарын ачык жана эркин айтып бөлүшүүгө мүмкүнчүлүк алат. Баланын өнүгүүсү жөнүндө кеңири маалымат алышат. Натыйжада колдонулуп жаткан тарбиялоо окумаларына карата ишенимдери артат. Балдардын окуудагы жетишкендиктерин жана мугалим менен байланышып анын окуу программасын жакшыраак түшүнүшөт. Мектептин ишмердүүлүгү тууралуу кабардар болуп, баланын билимин өркүндөтүү процессине жигердүү катыша баштайт. Балдардын көйгөйлөрүн өз убагында чечүү үчүн кам көрөт. Өз балдары менен мээримдүү мамиледе болууга шарт түзүлөт. Ал эми мугалим ата-эненин укуктарын жана балдардын укуктарын жана мугалимдин өзүнүн жеке инсандык укуктарын билүү менен ар түрдүү көндүмдөрдү мурдагыга салыштырмалуу натыйжалуу калыптандыра баштайт. Натыйжалуу баарлашуунун негизинде мугалим ата-эне окуучунун ортосунда жылуу мамилелер түзүлөт. Бала тууралуу өз убагында толук маалыматка ээ болуп, окутуу процессинде түзөтүүлөрдү киргизип турат. Ата-энелер арасында мугалимдердин аброю жогорулайт. Өз ишмердүүлүгү жана эмгегинин натыйжасы менен канааттануусу жогорулайт, шыктануусу өнүгөт. Ал эми мектеп үчүн ата-эне
muğalim yani bala mektep baylanışında mektep için okuçuların yetişilörü değerliliği horlay. Demek her bir balanın hukuku korkulu. Her bir balanın atölyesi menen bolgon baylanışı tığız baylanışta bolup mektep sunuşlardı kabul aluğa kızmaktaşuğa dayar bolup. Atölyeler mektep menen daima baylanışta bolup jetekçiler jana mugalimler menen maekteşe alışat. Atölyelerin oy pikirleri, sunuşları menen mekteptin önü üstüne öz salımların koşuşat. Mekteptin abroyu oluttuğu kötürülöt. Үйгө тапшырма. Үй бүлөнүн коомдогу орду жана алардын укуктары боюнча класстер түзөсүңөр. Атене жана педагог бала мектеп байланыш жөнүндө эссе жазасыңар. Лексиялык ушуну менен лексиялык сабагыбыз аягына чыкты. Саламатта калыңыздар.